Укам, келчи, тартчы мынаны. Ассаламу алейкум, урматтуу мекендештер, амансыздарбы? Honda Jazz аябай интересный болду. Бул мынакей алдыңыздарга дагы бир Honda Jazz келди. Кутман Инчек машина жөнүндө конкретно түшүндүрүп берет, туугандар. Выкупты алсаңыздар болот. Давай, машина жөнүндө түшүндүр, укам. Машина Honda Jazz 2005, 1.3 механика. Бул машина под выкуп алсаңыздар болот. Первоначальный взнос 70 000, 12 айга бул машина 58 000 тура келет. Под такси, на частный пользование алып колдонсоңор болот. Салам Инвесттен да турабы, Кутман? Салам. Машинаны көрсөтчү, иштерин аччы кана. Фаралары полный, лед линзадан коюлган, титановый дискада, резина зима, туугандар, мынакей. Jazz булчу, левый руль, механика, туугандар. Машинанын турушу ушул, вложение керек эмес. Машинаны аласыздар, айдайсыздар. Выкупка, туугандар, мынакей. 70 миң первоначальный берет экенсиздер, 700 миңин 12 айга бөлүп койсоңуздар болот. Аркасы тарабын көрсөтө турган болсок, обвестер коюлган. Мындай матовый цветтерден берип коюптур, а? Эки аркаңкы крыло жасалган, туугандар, ачык эле. Машинаны келип көрүңүздөр. Чириген жерлери жок. Мынакей. Жыртылган жерлери жок. Аласыздар, таксиге чыгып кетесиздер, туугандар. Бул таксиге өтөт. Механиканы эптей алам десеңиздер, келиңиздер, выкупка алыңыздар мынакей. Эсептеп чыгыңыздар, туугандар. Так, 70 миң первоначальный бересиздер, 700 миңди 12 айга бөлүп коюңуздар. Салам Инвесттен выкупка алып иштетиңиздер. Астагы номерге байланышыңыздар, туугандар. Будан дагы машиналар, будан да башка машиналар бар, туугандар.